Дүйгө көз жашообузду өзгөртөбүзбү? Сен ака күндөр эмне болуп атасың? Сен эртең менен инилерим келгенден бери нерв болуп атасың, а? Мен сенден жакшы эле сурандым эле го Сабинанын номерин берип койчу деп. Сен үчүн уят болдум аякта. Тала, мен сени уят кылган эле, мен сага эчтеке кылган жокмун. Экинчиден, мага Бектурду угузбачы. Ошондо сен азыр мага понятие берип атасыңбы? Жок, айке. Мен сизге могу кредитти арам экен жетисип коюлмун деп атам, айке. Жок, мен аны түшүндүм. Бирок могу колу жок эле сүрөтчү. Бул жерде. Мен төшөгүмө суу төгүп салыптыр. Ким? Бул жигит. Эмне тамашалаппы? Жок, ал өзүнөн өзү эле өчөш болду. Кече заказ жардам берчүсү кыздардын көзүнчө уят кылып бетке уруп салды. Башым айланып 1 саат эшик болду. Анандай жок эле го. Ага эмне болгон? Кыздарга кызгандык окшойт. Сабина менен сүйлөшүп отурсам ошол жини келип нерв болуп эле. Тур, биздин комнатага барып жат. Тезден жумушка кетти. Ай, Нуржигит. Кадашчы. Нуржигит бул комнатаны жаткан көчө. А, сабыр. Мен сага бир номер берейин. Чалып барып келчи. 25 000 сом акча бермегиле. Алып койчу. Жарайт. Алып келе койчу. Ага. Анан тургула, балдар менен тамак ичкиле. Мен жумушка кеттим. Бисмилла. Жигиттер. Байкешем кредитор экен. 400 сом болуп калыптыр. Анан бул үйдү залогого койуптур да. Ошого баарыбыз кичинемде ашар кылып жардам берип коелу да, акча жагынан. Болбосо үйдү алып коюшу мүмкүн да. Мейли, бирок мен общагага 800 сом баран чыгарчу эле. Менде деле заказ болуп турса, мен деле берип турам, бекер жашап, бекер тамак ичип аткандан кийин. Ошол буга серьёзно менен карап коелу. Жакшылап мамиле кылып. Сен козголсо азыр бир жерге барып келе го да. Сиз менен любой жок, братан. Нуржигит, сен болсо үйдү кичине бош болсоң тазалап жыйнап кой э. Таптаза болуп турса жеген чай көрүп кичине сүйүнүп калат да. Анын үстүнө байкеш экөөбүз дагы бир аз таарынышып жүрөт окшойт. Ооба, жыйнап коем. Анын үстүнө сен өзүң суранып атпадың беле, турабы? Үй жумушта болсо кайрылдан, пожалуйста, деп атпадың. Нурайка анча мынча кыздарга караганда жакшы жыйнайт дейт. Нурайка деп эле койсуң го де. Мен өзүңө өчөштүрүп эле койчу так э. Тамашалап атам э, эмне болуп атасың? Тамашалап атам. Кол коюп кет. Аты жөнүңдү тактап жаз э, убактыңды баарын. Ак үйдө эле болуп калыптыр го э, кирип чыккан сайын кол коюп. Мен ойлоп тапкан жокмун. А могу камералар иштечү эмес беле, кирип чыккандарды карап. Камерабыз бузулуп экен, оңдолуп атат. А сиздин атыңыз ким? Тынчтык. Меники Бакыт. Жакшы. А буга чейин каякта иштедиңер эле? Буга чейин 25 жыл милицияда отставкага чыккандан кийин анан үйдө бош отура албайт экенсиң. Өмүр бою иштеп көнүп калган киши. Туура эле, азыр эми үйдө дагы жада турган заман эмес го. Ооба. Өзүңчү? Мен биякта бир 10 жылдай болуп калды окшойт, стройкада элем. Иштей элем э? Все, макул, мейли анда. А камералар качан оңолот экен? Же ушинтип кол коюп жүрөр эмеспи кирип чыккан сайын? Жок, жазылат буюрса. А все, макул анда эки. Саналы. Жок, эми сизге ишенебиз да. Рахмат. Элмира кечинде чалып койсунчу мага? Ооба, айтып коебуз. Рахмат. Жашаңыз. Сабыр байке. Сиз эмне болуп намаз окуп калдыңыз эле, айтыңызчы. Таке, убагында биз катуу жүрдүк го. Анан эл кылбаган нерсенин баарын кылдык, Кудай өзү кечирсин. Эстеген сайын жүрөгү ооруп. Анан бир күн Аллах Таала башыбызга ушундай бир оор сыноо берди.
Анан аладын дуа кылып суранып, мен Алла, мен ахвалым өзгөрдү. Ушу сыноодон мени чыгар. Намаз окуйм деди. Анан дуам кабыл болуп, ошондон мен намаз окуп. Эмне сыноолу айтып берсеңиз? Эми так ал өткөн кеткен жаман иштерди өзү айтып берген туура эмес. Аллах Таала күнөөлөрдү кечирди, жашырып койду. Анан биз аны кайра ачыкка чыгарып элге мактанып айтып берсең болбой калат. Мен эч кимге айтып бербейм го, өздүктөн эле айтып берсеңиз. Таке. Кыскасы мындай да. Ал жолдо, мен жүргөн жолдочу. Бир дагы жыргап кеткен адамды көргөн жок. Баарын аягы бир проблема менен бүтөт. Кыскасы аягы жаман менен бүтөт да, кызык беле коёга. Анан Аллах Таала башыңа сыноо берип, кыйынчылык менен динге, иманга келгенче өзүң келгениң жакшы. Иманга келсең жакшы. Келбей өтүп кеткендер бар го, билесиң. Алар акыбалы өтө эле начар болуп кетти. Алло? Кандайсың дос балам? Карызга бир 2-3 миң сом болсо өтүп турчу. Керек болуп аткан бирөөнө жолукмактын инвестиция алганга. Жумуш агарак жаздыр алган инвестиция ал. Больницада? Эмне кылып больницада? Макул анда барам. Сунош. Сиз дагы биз менен бирге үйлүү болуңуз. Себеби биз 2 жылдын ичинде 3000ден ашуун кишини үйлүү кылдык. 4600 батирлүү 9 объект салып баштадык. Баштапкы төлөмсүз узартып төлөөнү сунуштап, бөлүп төлөө мөөнөттүү 8 жылга жеткирдик. Хорошо, Ваги. Азгырарыңыз, азгырам, а? Саламу алейкум. Кандайсыңар? Ушак ташайсыңар го? Ооба. Кай жылкы болосуңар? Мен 2001. Мен 2000. Ким атыңар? Орозбек? Жолдошбек. Жолдошбек? Атың 85 жылкылардын го? Мындан ары кычан болосуң макул го? Эмнеге? Ошол ат жарашат экен сага. Келген кишилердей болбой. Эмне кылып атыңар эле? Жөн эле тикток тартсак бул отурганбыз. Эмне актерсыңарбы? Жок, тиктокер. Ал эмне? Инстаграм сыяктуу элечи. Эми серьезный иш кылбайсыңарбы? Мен силердей кезде иштеп контурчумун уже. Жок, иштейм мен деле. Анан бош убакта эле тикток тартып коебуз. Каякта иштейсиң? Бияк жакта магазинибиз бар. Койчу. Тур, сушняк-пушняк мороженое тартчу анда. Хорошо. Надежданын баары өлдү. Сүйүнүп алганымды айтсаң, эмнесине сүйүнөсүң аны? Мектепте окуп жүргөндө бир жигитим бар болчу. Кийин Америкага кетип, ошол жактан үйлөндү. Мен бул жактан турмушка чыктым. Анан тагдырдын тамашасын карабайсыңбы? Экөөбүз бир моментте ажырашыптырбыз. Анан одноклассниктен экөөбүз сүйлөштүрдүк, жазышыпчы. Анан бир жылдай болгон, жазышпай калганбыз, сүйлөшпөй калганбыз. Анан звонок келип атпайбы, талантмын деп. Анан мен келесе жаным, мен үчүн келген экен деп ойлоп алыптырмын да. Эки кайып болсо экөөң бирге болосуңар да. Ага жок, ага деле эмес. Просто нежданный звонок болуп калды да, мандраж болуп калдым да. Калгенимди билесиң го? Келгендеги кебетесиң көрсөң. Ой, мен могу вообще ужас. Сабыр байке. Отурла, тамак ашты. Тамак ашты. Азыр аны мен тамак чыгарып коеюн, а? А так мен деле силердей кезде братандарга кызмат кылып чоң болгом. Чо мен тарынып атасыңарбы? Жок. Жок. Жакшы эле. Силерди өзүм чоңойт болсом, силер TikTok, MikTok деп гонт этип калсыңар. Таке. Чай ич бас. Мындай салгач чыгам ана. Сендей эле болгон эме экен го? Эмне эле коркуп атасың? Болчу.
Оо, нуржек таман сон жыттан атқа. Келе отырла. Бисмилла. Тала. Мен сен жолда келетіп кешке қақшап келдім. Моу басқан жолың тұра емес жолға алып барады деп. Ұрпаған емекесің. А. Сіз братчиклар құрыс қылған үшін ұшындай жамасынолар келші өлі, ә? Мен бар ұшындай кішіне кенесінде башылап та тала. Сен өзің қолтығын не оласың, ұятты. Ашқа қалдың бұл. Жемне бомшысың бұл. Өзің сатып ішпейсің бұл. Жөйім, біз көргенді көрсің де сабыр байқа. Саған мен салтын ұшыл жақсы өлі? Жоқ әмін. Біз де өшін чоң қойдық, алар да өшін чоң қойсың. Тала, сен өзіңе жақпаған нәрсені басқаларға қалауы да. Сен қылбасаң, бұларға, бұлар басқаларға қылады. Сен қылған үшін. Бек тұр, кел шай іш. Жоқ, іштім, больницаға барып келіш керек болды. Неге? Мына әлі. Ну здесь все понятно. Контакты питания и сбой режима съемки. Конечно, можно исправить. Я сейчас с собой заберу рекордер. В понедельник все будет готово. Понедельник, позапонедельник там на вас. Ну все, тогда удачи. Давай. Так, брат. Не, он молча дает? Понедельник пырса. Ай. Им понедельник еще им дали. Автограф хоть просто тро. О. Все, давай, Анда. Угу. Вы с ним вообще не разговариваете? Чё, сулюшка на мне? Ханси да туган сынарда? Туган был он, дуэз мэнгет калды о. Не ғылса дағы? Амақты бұзбайлы осын болмақ. Все-таки это общий труд. Эм, сілердің көзің өрчен да басын тып, аявай намысқа тиевейді. Андай болбайды да? Жұмышта бұл өрет. Все-таки шеф переживает за результаты. Мы такие планы строили. Алжонда кечинде жат ойлондум. Менки тура эмес болуп калыптыр. Өзү менен сүйлөшүп чечип алсам болмок экен. Да ладно, что было, то было. Лучше расскажи о себе. Мен 2-3 күн болду шаарга келгенимде. Азыр жумуш издеп аткам. Эмне иш кыласың? Ошону пока билбейм, азыр издеп атам. А негизи өзүм кичинекейимден сүрөт тартам. Да? Круто. Покажешь работу? Сүрөттөрүм жок, айылда калган. А, кел сен тартып берем. Давай. Азыр, э? Ручкаң барбы? Ооба. Жигиттер, мен азыр жумуш сүйлөшкөндө бир жака кетип атам. Экөөң могу короону жаштанып калып жыйнап кол, э? Сооронбек жаңы үйдү жыйнадым го мен. Башым ооруп, мен кошу. Таке жыйнап койсун. Эмнеге өрүнүштөнүп атасың ары? Кандай ишиң? Жаксыңар, жаксыңар. Жана айтканды алып койдуңбу? Оо, алып койдук. Кухняга, шкафка салып койдук үстүңкү полкага. А, рахмат. А, бериңиз. Сабыр. Ал жаңа. 5000 сом жетпейт го? Билбейм, толук эле акчаны салгамбыз. Жакшылап санап көрсөсүз ал жакта. Мына 20000 сом. Ким кир алдан акчаны? Анан кайка койгонуңар даже көргөн жокмун мен. Жана Бектур бирөөдөн телефон чалып карызга акча сурап аткан. Ошол эле алып койду. Сен анын алганын көрдүңбү точно? Жок, көргөн жокмун. Анан башка ким алат? Мен мисалы алган жокмун. А, точно эле ошо алган да. Жана шашкалактап кетип бараткан эле башкача болчу. Айтып атам го, бирок инвестиция кылганга акча салыш керек деп бирдеке деп аткан. Чалчы Бектурга. Бирок акча жөнүндө айтпа, чалсаң? Жөн сүйлөшө албайм, сүйлөшпөй калгам. Так өзүң чалчы. Берчи телефон. Алло, тыштык байке. Оо, мен бара албай калдым, мен срочно жумуштан чыгып калбадым. Оо, мелис, эртең барам анда. Мелис. Таке, чал бул. Панделикке чейин камералар иштебейт экен. Бүгүн кечинде жанакылар чыгарып кетейли, э? Полевой Колбаев деген мен Турбайбы. Анын деген БФС да. Эртең Жакенсменди. Аны баягыда эле долага алып, кечкисин чыгарып кетебиз. Жакен деген өткөндө эле секирип кеткен. Аны долага кошуп турган болсок, экөөбүзгө астан тийип калат экен. Өзүбүз эле кылып бербейлиби? Анда тигилерге чал бүгүн кечинде деп. Алар стартта.
Вау! Так быстро и красиво нарисовал. У тебя талант. Бұл ем наброска, да? Мұндай кішіне чоңырақ қағаз болғанда, карандашмен вообще соң болмақта. Қандай себіне? Жақшы. Жүрешке жақшы. Қақай! Басы өрші. Асаулайым, қана бек тұр. Жеңешан ақшасы жоғылды. Еман, сенден башқа еш кім албайды, мен барысы да білесіз, ақшаны беріп қой, шоу келдіңіз. Алай, мен алған емеспін ақшаны. Мен алардың комнатасында ертең мен гинолы шығып кеткен, аңтарған да емеспін. Ақшаларын комнатасында емес болды. Аны дегеніміз алып барып кухняда шкафқа салып қойыңыз деп тұр. Мен сауырға екен, мен кухняға кіргенім де жоқ. Жөніне крайне іздей бересіңдер. Неге өлмістен өтасың? Біз сенен жасына қай сұрап отырмыз ғой. Күнөні мойныңа ал. Біз сені кешіреміз, ақшаны қойып қой. Ошондай сұрап отырмыз ғой Бектур сенен. Өліп кетейін, валлахи алған жоқпын оны. Астағфирулла. Не Бектур, анда сен мол кафеде қайсы ақшаңа отырасың мысалы үшін? Мен аны дос баламдан қарыз қалғам бүгін. Ей Бектур, сабырдың да шегі болып, сен мені сабырдан шығарып отырсың. Мен сені жасына қай сұрап отырмаймын, мойныңа алып қойшы. Мен алған емеспін, өліп кетейін. Мына мен 2000 сом ілі алғанмын дос баладан. Мына. Братан, бұл уже 3000 сомға отырып жеп салған тұр ғой. Сен жөніңе тұрып тұршы. Эже қандайсыз? Балдар келіп кеткен тұрбай ба сізге? Ова келіп кетішкен. 25 болбай қалды. 20 ле беріп жіберген. Апей! 20 мың келе біле? Ова? А біз 5 мыңды жоғалттық та ұзы жоғалтпайлы ба? Ай, 20 ле берген ұзы жоғалтпайлы ба? Рас болбады, анды мен балдарға айтып қояйын. Мейліңіз жақсы тұрыңыз. Эй, Бектур, эмне мүчө көп кетсиң, эй? Жашынак кале сурап атам го сенден. Ансыздер алар байкуштар кыйналып жашап атат. Анан алардын үстүнө биз кирип алдык. Анан могунту итчилик кылганыбыз туурабы? Я. Өткөндө эле сен менен жашынакай душевно сүйлөшмөдүк беле, эмне болуп атасың? Сабырбекке канча жолу айтам, мен алган эмесмин, мен алган эмесмин ой. Мына жеңем чабып атат. Алло, да, жаңа. 20? Сіз 23 дегенде мен 25 дегенде өле санап эле салып койгом да. Аз келесиз. Жүкөң барып турулачы. Болом. Бектур. Эми бул жак кичине башкача болуп калды. Акча жоголбоптур үйдө эле экен. Кечирип кой бизди, бизден кетип калды. Мен сизге жакшы эле каргандым го, Сабырбек аке. Мен сиздин ишеничтен кеткиде эмне кылдым эле? Жөн, тура эле. Тетүү экөө да, акча керек болуп атат. Бектур издеп жүргөн, анан телефон менен чалышып аткан бирөөлөр менен, анан тиги кызы менен кафеде отурат, анан тиги бул деле мени октоп коюшту да. Эми билесиң го эми. Мына тилердин сөзүнө кирип алыптын, кечип кой, э? Мога. Кызыңа чай пай бир деке алып берип койсун. Жөнүнө болсо, кереги жок. Эми алайм, алып берип атканыңды алдым. Моу, көтөм мен кантип кирмей билем? Эми нормально болуп турат көтөм. Э, давай, эркек түшүнөсү деп жүрсүн. Нормально болуп жан. Боло берет деп турабы, түшүнөсү деп жүрсүн. Случилось? Это Нур жигит. Кече боюнча келишиптир. Үчөлөп салып кетишти. Вот придурки. Пойдем отсюда, тебе в больницу надо. А, еще сүйлөш деп койсун. Кантип сүйлөшөсүң ушундай тууган менен? Эмне неудобно болуп калдык шет, э? Сен да железный деп. Кандай сен? Сен да точно деп өтүп. Сен айтканын айттык да. Эй. Анан кечинде тиги үйгө келгенде өкөң жашылап кечирим сурап койло, макулбу? Жок, сиз кечирим сурадыңар жетет ошол эле. Оо, мен деле суроойм. Көчөдө мага бычак көтөргөн, мен жакшы ура албай калгам. Биз шочотпуз. Мен бир эле жолу чаптым ага, эми ага иштек болуп кетпейт.
бирок сыздык жаман мукач экенсиз. Ой, сиздики сабырбек слишком болуп кетти окшойт. Эми могу өкөңү кара. Өкөң го мени октоп коюп, кайра мага шылтап койгон. Эй, жаман шумчук экенсиң. Эми октогондо сиз чоң эле кишисиз да, бизге кошулуп таза образга кирип алсыз. Вот. Эй, биздин тукумда сенде шумчуктор жок болчу. Оң карап кой. Эр тайын тартат деген чыны. Сиз мыкачыл экенсиз, бирок ооба. Gel işin. Geleceği için. Mekan için. Kod kuruluş kampanyası 8 yılda uzartıp tölöme yönetiminin batirleri de sunuştay. Biz barımız artırdığız. Kimdir bir öz yaşosun müzikasız elestet albayt. Kimdir bir öz gün sayın canı film, cesir al görüt. Ala menge bir öz için taksi günündük muhtaçlık. Eğer bunun barın biriktirsek ki. O mobillik operatörü, Yandex Plus menin birge eka tutumluş gelir gizip çatat. Yandex Muzika, filmler, cana serialdar, taksi saparlarında arzına da dolar. 90 gün toluğu menin akısız. Moy otirkemesinin, ce cildizce 0.94 buyrutması menin koşu al. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Аз балдарды бат-баттан майка ташып салайлы. Анан кийин тиги балдар келгенде бат-баттан ар жака алып кирип салышты. Төкөстөн алып албайсызбы? Тигилет кантип киргизебиз? Мен анда тиги мен талаксып турат окшойм. Мен алыстырам, силер болсо бат-баттан забордон ыргыт-ыргыт салгыла. Бирок мен дагы бир аз доля ала тургандар болуп сүйлөш. Азыр чыгарып берип турасыз да. Все хорошо. Жалко Бектура. Ой, жалко болбой калсын. Ал өзүн ушинтип жертип алган жакшы болот. Ну да, то, что он вчера сделал, реально было подло. Конечно, подло. Канча деген эмгектин баарын өлтүрдү. Ал өзү ушундай да, кекчил бирөөдөн өч алмайынча тура албайт. Ойлойм, сенден өч алайын деп жүрбөсүн а? Жок, мага иштей кыла албайт. Все равно. Негизи аялдын тарбиясын алган балдар ушундай болуп калат да. Өзүмчүл болуп, кекчил болуп, может, папасынын тарбиясын алса, может, жакшы болмок, билбейм. Ну, не нам судить. Конечно. Лучше расскажи о своих планах, что будем дальше делать. А, планы. Курсага что? О. Чир тамак чейсин айттым. Давай. Кеттик. Пойдем. Эй, таки, брат. О, бакай. Не отасың? О, отырам. Сен өзің чүмне кетпей жүрсің? Эй, сен мен жақсы танысайын деп келгем. Эй, мен ичпейм да, бакай. А, этке брат. Аблом қасың ғой. Бүт кайфтың барын өлтір. Келем 50 грамм дашып қойын. Бақпай, мен шын эле ішпей қалғаныма көп болды. Андан көрек мен мо чайдан ішейін. Е, жаным отырып тұрайын за компания. Еме, бізді этке брат жаман көрбөгіле. Жоқ. Біздің жұмысты білесіңдер. Кес-кесте ұшындап жер жастықта қойып тұрыш керек та. Шынам. Е, сіздердің жұмысыңар ор. Генен отырыр. Эми силердер сойло брат экенсиңер. Жашоого жакшы эле пландарды коеюн дейсиз. Бирок ойлогон ойду кыстаган турмуш чеңеп дегендей. Элдерге окшоп Москвага кетип калайын дейсиң. Бирок артыңда балдарың бар. Ал жакта акчаны бирок бияктан деле тапсаң болот да. Туура. Бакай, азыр эмне көп, жумуш көп. Жакшылап иштесең бияктан деле жаныңды баксаң болот. Антайын десең эми билесиң да. Бизде жакшылык, жамандык дегендер толтура. Сезон малында ошолор үчүн эле иштеп аткандай болосуң да. Кучан. Бирөөлөр жүргөндөй болду. Эм, ким жүрмөк эле, баары кетти да. Самалдан кичине темирлер эле ары бери титирип атат окшойт да.
Sen oturup durayım, ben bir sıra karap koyunçu. Hem, otur örbeysin mi? Bankta getir otkınlay oldu. Пока, айталек. Пока. А мен айтып салышым мүмкін жүзіңді. Мен қинас айтам да. Арақ ішкенге ақша табылады да үйге картошканан ала десең болады біле? Ей, балам көнші маған ақшам ба кешке? Айтпадым бүгін болады деп. Алар да қызық кішілер ғой, жаңа ғана танысқан кісіге предлагать етші. Негізі маған айтпайды болшы. Мен случайно ұғып қалған үшін осындай болады. Кеше қолын көрінбейді ғой. Қайсы? Кеше оны ұзатып келген. А ты откуда знаешь? Анай лоқ балалармен сөйлесіп жүрсең бұл. Бір ұдардан тұрбай қалды ғой.